61 килограммға чейінгі мұшыл салмақтағы қармаштар жана мұшыл қызыл бұрыштан шыққан бұл Магомед Расул Магомед Гаджиев. Мұшыл қырғызстандық 21 жаштағы мұшкер бұға чейін мұшыл ВФ Аматаурс турнирлерінде бірнеше рет жеңішке жеткен. Бүгін емел мұшыл профессионалдық рингтеге өзінің дебюттық беттешін өткөрі. Талыми аның қаршылашы көк бұрыштан шыққан Байел Каннаев. Демек Байел Каннаев мұшыл 20 жашта бойынын узундугу 178 сантиметр. ВФ Аматаурстун ушул алдагы чемпиону аталган. Демек ВФ Аматаурста өзлөрүн мыктылап көрсөтүп ал жактан ушул бир нече ирет жеңишке жеткен мушкерлер бүгүн эми ВФ 72 селекшн 21 мелдешинин алкагында кимиси мыкты экен дагы аныктоого умтулушат. Магомед Расул Магомед Ходжаев каршылашын тейкдаунга кетирүү менен өзгөчө аракеттерди көрүүгө умтулган, бирок анын бири дагы оңунан чыккан жок. Байел Каннаев ушул коргонууда өзү мыктылап көрсөтө алды десек дагы туура болот. Жана азыр Байел Каннаевди ошол сүрөнгө алып алдыга дем күч бергендер бар. Байел Каннаевтан лоу кик жана андан аркы ошол аракеттери кандай болот анын дагы бардыгын байкайбыз. Пайтор Магомед Расул Магомед Ходжаев чындыгында эле бул эми ушул ар бир аракеттерин көрүүдө мыкты экенин дагы улантат. Кайрадан тейкдаунга кетирүүгө болгон аракет жана Магомед Расул Магомед Ходжаев бул ирет көксөгөнүнө жетти. Ал эми Байел Каннаев кандай коргонуу бүлгүндө аракеттерди көрөт. Негизинен эле спортчулардын ушул рингтеги алгачкы беттештерин баардыгы жеңиш менен баштагысы келет. Жана Магомед Расул Магомед Ходжаев дагы ал ойдон таптакыр алыс эмес экенин анын ушул көрүп жаткан ийгиликтүү аракеттеринен уламдап айтсак болот. Жана ой-ой-ой Байел Каннаев колун алдырган, бирок ушул канча дагы беттештин жүрүшүндө ал да бир ирет колун алдырат. Жана Магомед Расул Магомед Гаджиев өзүнүн ушул аракеттерин көрүүдө толук түрдө ишенимдүү көрүүсү келет. Демек Байел Каннаев колун каршылашынын мундусунан алчы кеткенден кийинки аракеттерин дагы байкайбыз. Жана Байел Каннаев азыр Магомед Расул Магомед Гаджиевтин ар бир аракеттеринен ушул өзүнүн мыкты каршылыгын дагы көрсөтүгөн пулат. Колдорду көбүнчө ушул кайрууга Магомед Расул Магомед Гаджиев аракетин көрүүдө. Буга чейин дагы ушул каршылашын тейкдаунга кетирип айтор көбүнчө ушул жердеги абалдарда жеңишке жетүүгө болгон умтулууларына Байел Каннаевтин дагы бул жерде көбүнчө ушул соккулар менен аракеттер менен дагы өз аракетин көрүүгө жөндөмдүү экен умтулат. Жана Байел Каннаев ар бир аракетти ийгиликтүү көргөн булат. Жана эки ирет ушул түз жолдонгон жептери каршылашынын жак тушунан орун алды. Лоу кик бар. Азырынча ушул соккуларды жолдорду Байел Каннаев чындыгында эле активдүүлүгүн дагы көрсөтөт. Демек Магомед Расул Магомед Гаджиев биринчи раундун соңку ушул мүнөттөрүндө чарчап калганын дагы байкодубуз. Жана спортчулардын аракеттерин байкайбыз. Байел Каннаев мыкты азыр ушул базган соккулары менен же болбосо ушул балка деп койсок дагы болот каршылашынын үстүнө отуруп алып өзүнүн толук түрдө үстөмдүгүн жүргүзүүгө дагы умтулат. Ал эми Магомед Расул Магомед Гаджиев 21 жаштагы спортчу коргонууда өз аракеттерин көрүүдө. Жана эгер деле ал мынтип колдорун коргонбой токтоткула турган болсо анда беттеш дагы өз мөөнөтүнөн мурда токтоп калуу коркунучу бар. Ой-ой-ой Магомед Расул Магомед Гаджиев чыгып кетүүгө умтулган. Ал эми Байел Каннаев толугу менен каршылашынын ушул
өзінің қуатты соқылары менен беттешті мүнет номырда дағы бүтіргі уақыт мүмкіншілік толығы менен жаралы олтыра таны байқаған спортшы деп соққысынан соққы жолдойды жана Магомед Расул қорғыны бөлігін өткенден кейін мүнтеме албетте қуатты соққыларды дағы өзін өткір олды бұл соққылардың ар бері жоғылы дегенде 21 жаштағы Магомед Расул Магомед Гаджиевті толығымен ұшыл чарчатып дағы қойды қанчылаған үшін алды алыме аны үстіндегі активді әрекеттерді көрген Байел Каннаев ұшыл өзінің мұқты екен дағы көргөзі чалды демек бірінші раунд соңына шығады біз болса екінші бөлікті күтеміз. Демек екінші раунд жана бірінші бөлік Байел Каннаевтың пайдасына тағымын ұшыл көрік шешілгенін айтсақ болады. Албетте Магомед Расул Магомед Гаджиев бір рет қарсыласын тейкдаунға кетіре алды. Ал эми андан сырткары мына ушул түз кубаттуу соққыларды лоу киктерди жолдоду. Байел Каннаев мыкты боло алды. Тең салмактуулукту жоготуп коюудан сак болушу керек. Ар бир аракет, ар бир жолдонгон кубаттуу соққылар спортчулардын ушул тийиштүү упай алышына да жардам берет. Түз соккандан кийин каршылашым ушул жыгыты болгон аракет Байел Каннаевтика чындыгында эле мыкты жана мынтип каршылашынын сол колун байлап алгандан кийин өзүнүн оң колу менен активдүү болууга дагы умтулган жана кайрадан мынтип анын бетин басып алып түшүргөндөн кийинки Байел Каннаевдин аракети Магомед Расул Магомед Гаджиевтен азыр атаандашын байлап алууга болгон аракеттери толугу менен оңунан чыкпайт жана мынтип кубаттуу кайрадан эле базган менен базган соккулар деп койсок дагы болот же болбосо ушул балка соккуларды орундап орундоодо Байел Каннаев чындыгында эле мыкты айтор жаш мына ушул мушкерлердин аракеттери булардын профессионалдык рингтеги дебюттук мына ушул беттештеринин ар бири өзгөчө аракеттер менен коштолушу керек. Байел Каннаев азыр мынтип өзүнүн сол буту менен каршылашын ишенимдүү түрдө мына ушул басып алат дагы айтор мына ушул Байел Каннаев өзгөчө аракеттерди дагы көрүүгө толугу менен умтулду. Эки колун тең байлап мына ушул толугу менен өз көзөмөлүн алып андан кийинки соккуларын жолдо колун умтулар жана жок. Бул жерде Магомед Расул Магомед Гаджиев беттешти. Улантууга таптакыр чамасы келген жок. Ал эми Байел Каннаев акырын ушул экинчи раундда өз көксөгөнүнө дагы жете алды. Демек биз Магомед Расул Магомед Гаджиев эч кандай оор жаракат алды деп азырынча үмүт эте туралы жана азыр дарыгерлер анын колун кармайт. Ал эми жеңишке болсо Байел Каннаев техникалык нокаут менен жеңиши жетет. Куттуктайбыз.